Жергебизге тынчтык алып келген улуу ата мекендик согуштун ардагерлери бүгүнкү күндө арабызда жок. Бирок алардын эрдиктери, кийген кийимдери, колдонгон буюмдары жана фронттон жазган каттары бүгүнкү күндө өлкөнүн ар бир аймагындагы тарыхый музейлерде сакталуу. Биз азыр Баткен шаарындагы Айгүл тоо тарыхый музейиндебиз. Мында Баткен облусунан улуу ата мекендик согушка аттанган ар бир ардагердин элеси, эрдиги чагылдырылган. Фронттук каттар негизинен почта мындай жакшы иштебегендиктен ошол мезгилде дагы бул баягы каттар 6 айлап 1 жылдап келген да. Туугандары ошол армияга согушка кеткен жаран жөнүндө 1 жылга чейин да кабар угушпаган, же болбосо кара кагаз келген. Эгерде ушундай кат келген болсо, абдан мындай сүйүнүп, тирүү экенин билип, ушинтип кабардар болбой калышканда, анан эң негизгиси дагы бир айта турган жерибиз бул каттар ошо Баткендин ичкилик баягы Баткен диалектисинде жазылган да. Таниң саат үйдөгүлөрдү кыйнава деген, үйдөгүлөргө азар бербе деген сөздөр менен жазылган. Биз бул боюнча социалдык сеттерге дагы өзүбүз баягы баракчабыз аркылуу жарыялаганбыз. Жүздөн ашып жашап, ушу бизге да саят айтып жүрө бериңиз. 10 баланын атасы Айбаш Тагайбеков оруктун ардагери. Бүгүнкү күндө 97 жаштан кырын ашып, дагы деле күйлүү күчтүү. Улуу ата мекендик согуш башталган учурда Айбаш ата болгону 14 жашта болгон. Bütün ayallar oroqtu orup, gündözü talada yatıp orup. Biz sonunda 14 yaşta kalkozun kırmanında opaydaydık. Onda ikili öğüzlü koşu ortasında biz o aydap Çangal'dan Samancarçı koyan şonu keçeyi gündüzü aydap ortayda benden onda kalgan aksakallara müşteyde keçesi benden sapırıp budaydan hangi eşek benden araba benden ısfara yanına varıp katta kampaga tövödü. Москва колхозуга 6 айыл караган. Булакбашы, Базарбашы, Кызылжол, Баткен, Бужун караган. 6 айыл, чоң айылдар. Эң чоң колхоз болгон. Шондо мына жаздыктарды эгеп, Ашатам менен көп, Ашатам ошондо механизатор иштеп болуп турган. 40та жайлообуз болгон. Ал жерде жайтыбыз болгон. Мурда ошо тылда иштеп жүргөн жерине трактор менен неме кылып көп кадрларды чыгарган. Мына менин кайнаган бар азыр сурап атат аксакал кандай жүрөбү деп. Шо кишилерди ham чыгарганда. Баткен облусунда бүгүнкү күндө 99 оруктун ардагери бар. Аларды көзүнүн тирүүсүндө урматтап сый көрсөтүү ар бирибиздин милдетибиз эмеспи? Баткен облустук ардагерлер кеңеши майрамды утурлай аймактагы эмгектин ардагери болгон ата-апалардан кабар алып, белектерин берип кайтты. Буларда азыр мүмкүн болушунча мамлекет тарабынан дагы, анан өзүбүз дагы эле шаар бир жаштар бул адамдарды барып, бир абалын сурап койсоң, бул адамдардын өмүрү узарат да. Булар бизди дагы эле унушат экен, ушул унутта калбаппыз деп монайлар көтөрүлөт да. Буларды биз катуу сыйлашыбыз керек, бардыгыбыз ушулардан негизги мындай адамдык сапат үлгү алышыбыз керек. Белгилей кетсек, улуу ата мекендик согушка Баткен облусунан 20.766 эр азамат аттанган болсо, алардын 14.213-ü кайтпай калган. Ал эми 6.553-ü мекенине кайтып келишкен. Облустагы акыркы согуштун ардагери өткөн жылы каза болгон. Мингүл Көчөрова, Бексултан Гайратбек уулу. Аймактар программасы үчүн Баткен облусу.